Салам достор, бүгін 22 июнь 2025 жылы Бишкек шаарындагы авторынок портерлердин катарына келдим. Каналга каттап лайк басканды унутпагыла. Бул видеода жалаң портерлер болот. Ушул портердин баасы мени таң калтырып койду деп айтсам да болот. Баасы ушунчалык арзан экен. Жылы 2007, объем 2.5, номерлары баасы 450 000 сом. Портер 1 450 000 сом, учет Кыргызстан. Бишкек шаарындагы учет 450 000 сомго портер 1 аябай жакшы баа деп ойлойм. Же арзандап жатабы билбейм. Односкатный. Состояниясы орто. Кийинки портер состояниясы жакшыларын издегендер болсо, двускатный экен, кожаный салон, баасы $12 000, жылы 2017 2.5 объем. Эми дагы бир Ош шаарынан келген Kia Bondo'nda Кыргызстан деп Kia Bongo. Бортуна алышындай. Чындыгында портерлер арзандап калгандай сезилип атат. Портер 2, Бишкек шаары. Учет Бишкек шаарында. Жылы 2001 620 чындыгында эле портерлер арзандап калыптыр. 620 000. Мурдакы 2-3 күн, 2-3 жума мурда эле ушундай 700-750 деп турганда. Состояниясы аябай жакшы экен. Если состояниясы жаман деп чыгарып атасың деген сөз. Состояниясы жакшы, бирок баасы деле арзан экен да. Двускатный экен. Борттун иши кандай абалда экен дегендер үчүн борттун абалы деле жакшы. Баасы чындыгында мени таң калтырып кетет да. 620. Номерлары көрүнбөй калды дегендерге. Кийинки портер 2. Кымбат экен. Экөөнүн айырмасы да жок экен, бирок бул кымбат экен да. Портер 2. 2020 2.5 $12 800. Коробкасы автомат экен. Двускатный, борттун абалы ушундай экен. Жана каналга кирип спринтерлерди да көрсөм болот. Алар деле арзандап калыптыр. Бүт парктын Кыргыз учетундагы спринтерлер болду. Каналга кирип көрсөм болот. Если каналга кирип таппай калам десеңер, комментарийге кирсеңер, эң биринчи комментарийде бир ссылка турат, ошону бассаң эле кирип кетесиңер. Закрепленный комментарийлер турат. Кийинки портер мындай портер 2 экен. Бул $12 000, жылы 2019 2.5 объем. Пробег 280 000. Daha bir pортер 2. Пробег 230 000. Договор жылы 2019 объем 2.5. Договордон болсо көп чыгарып албай бул. Атак мындай оңдогон жакты жок. Вложениясы жок, только водитель жактагы эле айнекти алмаштырып коюш керек дейт. Ону жок. Вложениясы ушул эле экен, башка вложение жок. Жылы 99, объем 2.5 450 000. 450 000 вложениясы могу айнеги эле сынып экен. Негизи чүйдө эле жүргөн портер экен, 07 деген 450 000 сомго. Водитель жактагы эле айнегин алмаштырып койсоңуз, моңда айнегинчи. Анан жөн эле айдап жүрөсүң 450 000 сомго. Номерларын дагы жол көрүлгөн. 0500 100 676. Мунун баасы канча болот му айнектин? Жок, айнектин алмаштырам. Просто азыр
Сынған емес пе? Сынған емес. Оңдап қойса болып тұр аяғына. Айнекті де сынбап тұр. Жаңа есі айтты, окончательно 430 мыңға болды дейді. Номерларын жабы жолы чауып көрді, если срочно, да? Срочно сатам дейді, 430 мың сот. Тиге оқшашы, бірақ сәсәнес жақшы Портер 1, жылы 99, объем 2.5, $7200, коробкасы механика. Кожаный салон. Шындығында Портерлердің басы мені таңалдырып қойды да. Бұл жерінде дағы ондай емес екен. Кейінгі Портер 2. Моғалар емнеге 1000 килограмм деп тұрады, ушундай 1 тоннаға чейин бар. Билгендер жазып қойсаң болады. Эмнеге ондай 1000 деп тұрады, 1 тонна эле көтөрөбү деген маанидеги. Если 1 тонна болсам да муревейдин эле жумушу болуп да. Тушкат экен бул. Кожаный салон, коробкасы автомат. $11.200, $2019. Кейінгі Портер 2. 2018, $11.700, коробкасы механика, пробег 156 мың. Кожаный салон, коробка механика. Двухскатный екен бұл дәрі. Такасын чеу жерге. Атайын ұшында жүк көметкенде бар. Қандай? 500 ба? Бұл ярділер салып тұры, мен салып тұрай жақа. Мұны атайын қыл деттің ағы өз үшінде. Бас қанша отыр окончательно? Бішкектегі отыр машина. Олысы өзі атайын заводская дейді. Кейінгі Портер 2. Bunun bası $11.200, жылы 2018. Пробег 364 мыңнан көбірек жүріп болған Портер. Дискалары жана көрі дискалар, просто титан, колпачок титан ұқсашқан. Кейінгі Портер 2, жылы 2020, объем 2.5, $11.500. Двухскатный. Портер 1'de çarp oyuncu. Портер 2'de canap gitti. Портер 1'de çarp oyuncu. Жылы 2'nin narashkası varken 580 мың сом dedi. Портер 2 кайрады. Каналга каталып сөздөрү лайк баскан унутпагыла. Жылы 2020, пробег 125 мың, басы жазылмасын, коробкасы автомат. Негизи басына кызсаңар өзүңүз чалып сурап көргүлө. Кийинки Портер 2 Самосвал экен бул. 06 Ош шаары, Ош области. Самосвал Портер 2 өттүр. $13 мың екен, 2.5 объем, жылы 2018, коробка автомат $13 мың. Портер 2, ешкен номерлары жоқ, просто басы бар, 950 мың сом дейді. Үстінде багаж бар екен, басы 950 мың дейді. Кожаный салон, Портер 1 бұл, кожаный салон, сәсәне сәйе жашқан.
Тети жерге баралы эми. Мына жакта 2 портер 1 турат. Ошо экөөнү да чыгаралы. Портер 1 680 миң, жылы 2002. Altı yüz seksen mingken Porter 1 жылы 2002. Борттун абалы ушундай. Бул жерде самосвал Porter 1 Porter 1 турат. Борттун состояниеси ушундай экен. Самосвал двускатный коштон кылып. Салам алейкум беке. Басы канча болот? 700 миң. Номерлерчи? Номер. Номер 0775 68 68 48. Басын буталы. Бул жерде лабо турат. Кичине видеону окуштурбай туруп коюп лабону да кошуп коеюн. Лабо 360 миң дейт, 380 деп туруп, астына 360 деп жазып коюптур. Жылы 2003, объем 2, объем 0,8. Коробкасы механика. Чындыгында лабонун иши кичинекей болот экен. $360 миң дейт. Борттун узундугу ашып кетсе 2,5. Бул жери 1,10-1,20 чыгышы мүмкүн. Учет Кыргызстандын эски номеру экен. Кийинки бул да лабого окшош, бирок лабо эмес. Маркасы башкача. Үстүндө мондай да бар экен, может чүпрөгү да болушу мүмкүн, жабып койгон жатайын. Бишкек учет Нарын область. Односкатный экен. Жылы 2014. Объем 1, цвет серебристый, басы 400 миң дейт. Номерлары DFDG Фанк. Эмблемасы мондай экен. Ушундай машиналар негизи көп эле. Могу жерде Porter 1 турат. 630 миң дейт. 2001, жылы 2000 самосвал. 630 миңге Porter 1 самосвал экен. Бул жерде дагы бир состояниясы жакшы көлдүн учетунда Porter 1 турат. Салам алейкум. Басы 800 миң, жылы 2004. Porter 1. 800 миң башкаларга салсам болот. Бир аз кымбатырактай. Эми бул жерде Porter 2-лерге кайра өтөлүп, Porter 2. Номери басы жок экен. Бул Porter 2. Bunun bası $11.700, объем 2.5, расход 10. Коробка автомат, пробег 211 миң дейт. Каналга катталып сөзсүрө лайк баскан багаж каналы Акчыбек Акылбеков. Ажалдыраак лабо издегендерге Бишкек шаарындагы учет. Жылы 99, баасы 240 миң сом. 550 24 75 85 ошо. Баасы 240 миң дейт, объем 1. Лабо. Мен бою кичинекей экен, 2 метр ашып кетсе. Борттун абалы ушундай.
Бұл неме борты почти муравейлерге де ұқсап кеткен. Просто кузов бар екен да. Мол мне сапақ бола ғой, ушунда эле кошуп койдум, баасы аябай арзан экен. Эки жүз элүү миң, объем 3, жылы 88. Ушуга окшогон дагы бир сапақ турат. 92, 2.9, 250 миң экен бул да. Негизи портерлер менен бааларын салыштырып көргүлө деген ойду эле чыгарып койдум буларда да. Bunun SSN'si жақшырақ, бірақ ошо жараша баасы кымбатыраак. 2.9, 350 миң. Объем 2.9. Labo tot bu sırada. 08 2001 270 ming. Объем 08 Чили 2001 200 жоқ 370 миң бас. Жанагыдан 100 миңге кымбатыраак экен, үстүндө мындай эмес бар экен. Эмне кондиционер жок, бул жөн эле курс пленка салган эме экен да, багаждак. Бул жерде дагы бир ушуга окшош эле лабого окшош, бирок лабодон чоңураак. Бул эмне китайский машина экен? Грузовой китайский машина экен да бул. Салон ушундай экен. Коробкасы скорость көрүнбөйт экен да, коробкасы башкача экен да, короче. Баасы да жазылуу эмес экен. Жөн эле убакыт кетти. Каналга кирип көрсөң болот. Ушу каналда момундай кыргыз учетундагы грузовой спринтерлер болгон, ушундай кыргыз учетундагы. O men cinsel. $14.500, объем 2.2, жылы 2000. Самосвал.